Ушул Мына, боюнчачы. Гүлнара Машевна, муну мамлекеттин акчасын, эми силер чөнтөгүңөрдөн кетип аткан жок да бул акча, туурабы? Мына, ФОМСтун түздөн түз функциясы финансы, каржы, саламаттык сактоо тармагына бөлүнгөн каржы эффективдүү, даректүү, адресный бөлүнүш керек да. Бул мына түздөн түз ФОМСтун ишинин начарлыгы болуп атпайбы. Силер ден соолук үчүн күрөшүп эмес, кайра силер оорунун үстүнө оору кылып, кылмыш, бул кылмышка тете иштер. Камила Абдыразаковна, мен айтып атпаймынбы, биз аны биз бөлгөн жокпуз. Аны жанагы эме менен келди, буйрук менен, секретный келип келген биринчичи. Анан ар бир, бул ар бир эмеге, организацияга чейин бөлүнгөн да, эмеси боюнча. Жок, бөлүнсө ала береби, кереги жок болсо да ала береби? Эми ошондой берилген да, биз ал убакта эстеген эмеспиз, айтып атпаймынбы. А при чем тут ФОМС? Тиги эмеден разбронировать берип атса. Кандай при чем тут ФОМС? ФОМСту, ай, Счетный палата силерге предписание берип, силердин адресиңерге жөнөтүп атса, анан кимден сурайбыз? Приказ кийин төлөнсүн деп берсе, биз Ай, өкмөттүн бул буйругун ким? аткарабыз Бул да. Бул жигит ким бул? Ай, сен эмне өпкөңү каккылайсың? Ай, нормальный сүйлө. Ай, эмне кыйкырасың сен? Камила Абдыразаковна. При чем тут ФОМС деген эмне деген? Жок, мен кыйкырбай элем. Жок, мындай кылыңыз, сиз ФОМСтун жетекчисизби? Кечирип. Барыңыз, ордуңуздан туруңуз да, чыгып кетиңиз. Сизге окшогон менен сүйлөшпөйбүз биз. Туруңуз ордуңуздан, министрдин алдында кыйкырып атасыз отуруп алып, при чем тут ФОМС Жок, деп. кыйкырган жокмун мен. Кыйкырып атасыз. Ким эле аты жөнү? Аты жөнүңүз ким эле? ФОМСтун жетекчисизби? Азамат. Мен туруп чыгарбайчы. Азамат мырза, бул жерде суроо берип атканда сиз суроого жооп берсеңиз, причем Биринчи жыл болгон эме. Жок, эми кандай болгондо сизге суроо же туура эмес суроо бердиби? Данияр Эмбекович. Туура эле суроо берди, ошого туура жооп бериңиз да. Мен кечирим сурайм, Камила Абдыразаковна, кечирим сурайм. Мен ошо Өпкөңү басып сүйлө бир аз. Матрезерв боюнча эле айттым да. Сага окшогон өпкөлөрдүн далайын көргөм мен, эй, өпкөңү кагып коем. Кечирим сурайм. Кыйкырбай. Так.